Малдын кырар кадагы жүлүндү, ошол суроону күттүм эле көптөн бери Кыргызстанга келгенден бери быйылкы сапарда. Жүлүндү жегенге болбойт дешет. Анда казанда кайнаган эт же шорпо кандай болуп жатат, арам бадалбы дейт мынакей адамдар. Жакшылап көңүл буруңуздар ушул маселеге. Жүлүн малды төөктүн ичиндеги жүлүн маселеси. Мадинада Саид Багдаш деген түү сүриялык чоң аалым, Ханафи мазхабтын устазы бар. 39 жылдан бери сабак берет тамдан. А канча тырмактайынан окуган. Бүт Ханафи мазхабтагы китептерди чыгарат бүгүн. Биздин устаз, чубак устаздын устазы. Ошол киши айтат. Канзып Такоек деген Ханафи мазхабта фыкы китеп бар. Пакистандан чыкканда Пакистандын типографиясынан ката кетем. Адам да Пакистанда, Индия, любой жерден ката кетип кала берет. Анан калыс келип Пакистан жамандап атат дебей келе, мен Пакистанга иштемейге барам буюрса, алдындарына барам, эч кыжалат болбогула. Мен реалдуулукту айтып атам. Он кээде укпай, жарым жартылай чын укпай койгондор бар да. Любой жерде ката кетет типографияда. Ошондой каталардын бири Пакистан, Индиянын басмаларында Канзып Такоек деген Ханафи китепте Kade cülün degende. Cülündü makru deyip fatava hindiye. Hindiyalık alim padişah olgun. Alim kir degen padişah bile varınız. Alim kir degen padişah 20'dan aşık mıktı mıktı Hanafi alim top top mıktı stipendi verip kitap yazdırgan. Hindiyalıkların fatvası deyip ilgere. Ошол муатабар китеп Ханафи мазхабында. Ошол жерде жүлүн макру деп типографиядан ката кетип басылып калган. Кийин Ханафи алымдар ошол жерден көчүрүп макру деп кетишкен. Бирок туурасы ал жердин түпкү кол жазмасын текшерип келгенде макру деген нерсе жок, мубах уруксат берилген деген маселе бар экен. Демек бүгүнкү күндө жүлүн маселеси уруксат берилген деген сөз. Жей берсе болот, бирок кимдин табияты жакпай, жийиркенип, я не хочу, не могу дей турган болсо жебей эле койсун. Ол табият маселеси, бирок шарият маселесинде бул мубах. Муну калыс айткан жок, эртең калыс айтты болуп интерге чыкты депсин, токтогул келип ызычы кылып кеттир бирөө деп. Муну устаздар иликтеп келип мубах деп атат. Ата бабалар жеген билгере. Демек алар белки типографиядан алдын кылар экен да. Okay.